Ал Жок, кишилер түшүнүктүү. Урса деле, тепсе деле, биз ыраазыбыз. Себеби, значит, биз где-то туура эмес иш кылып алганбыз. Жок, ошо колу тийди, анан сиздер ошону жакшы, туура кабыл алдыңыздарбы? Биз туура кабыл алып иштеп атабыз го. Экөөңүздөр тең урдубу? Экөөбүз тең урду. Ал киши туура эмес иш кылсаң урат, туура эмес иш кылсаң мындай тилдейт дегендейчи. Биз ага ыраазыбыз, ачыгын айтканда, себеби түз, туура жүрүшүбүз шарт. Анан төртүнчү жолу кайталанса, камаласыңар деп эскертүү бергем дейт, э? Ооба. Бүгүнкү күндө Камчы Кыдыршаевичтен баягы айбаттуу жетекчи да, анан өтө тартипти катуу кармаган жетекчилердин бири да. Бул кишинин астына барганда биз даже тилибизди жутуп алабыз, чынын айткандачы, айта турган сөздү унутуп калабыз. Себеби бизде ушундай катуу тартипти кармайт, тамашалашпайт, алдаганды жаман көрөт. Айттыңбы, аткарышың керек. Анан эң негизгиси, эсинен чыгарбайт. Бир тапшырманы телефондон болсо дагы бердиби, кийин сурайт да сөзсүз түрдөчү. Анан бул кишиден биз өмүрүн, ден соолугун тилейбиз, ачыгын айткандачы, ушул киши бар.